штаб-квартирасы Кыргызстанда боло турган болсо эртелетиш керек. Анткени бул жакта силердин берген справкаңарда турат. Президент Кудай буйруса 10-11 ноябрда кол коюп турбайбы, Жакында 9 саммит болот экен. Түрк тилдүү мамлекеттер башчыларынын Өзбекстанда ошол жерге кол коет экен, туурабы? Туурабы? Туура. Анда тездетиш керек. Менин бир суроом. Албетте түрк тилдүү мамлекеттер менен мамилени мүмкүн болушунча бекемдеп, кантсе дагы бир сөз бар эмеспи? Дос айрылат, тууган кайрылат депчи. Кандаш тектеш элбиз, колдойбуз дечи. Бирок бир суроону бергим келип атат да. Фонд түзүлөт. 350 миллион доллар экен, андан тышкары да 150 миллион болот экен, туурабы? Акциялардын түрлөрүн айттыңыз. Чакыруучу акция дагы эмне дедиңиз? Айырмасы эмнеде анын? Это чакыруучу акция, анан төлөнүүчү акция. Чакыруучу акция, төлөнүүчү акция. Эми муну түшүндүрүп отурбайлы? Бирок бир маселе, эгерде ушул фонд түзүлсө, кандайдыр бир долбоорлорду каржылоо, кандай система, кандай механизм болот? Пайыздык мененби же исламдык принцип менен болобу? Бул эл аралык фонд болгондугуна байланыштуу ар кандай инструменттер берилет, ошол эле вхождение капитал, ар кандай, ар түрдүү болот. Бул бир, экинчиден буга чейин бир топ эле биргелешкен фонддор түзүп атабыз. Кыргыз Орус фонду, Кыргыз Венгер фонду, Кыргыз Өзбек фонду. Ошонун тиянагы кыргыз экономикасына тийгизген пайдасы боюнча кандайдыр бир алдын ала жыйынтыктар барбы? Аналитика барбы? Россия Кыргыз фонду ал 14-жылдан бери иштеп келатат. Кийинки венгерский, кыргызский, узбекский фонддор быйыл эле түзүлдү. Эмесе сизден сураныч, менин атыма ошол аналитиканы жиберип койсоңуз канчалык пайдасы тийди? Ким мындан мындай дивиденд ала алды? Кыргыз экономикасына канчалык салым үлүшү болду? Ошону айтайын дегем. Чоң рахмат.